Ынтымақтын эфирдегі уақытысын қабарлардың күндізгі шығарылышы ұлантады. Студияда мен Алмаш Бараталиева, саламатсыздар бі. Ақырқы 5 жылда ВИЧ инфекциясын жұқтыру алған жарандар екесеге көйгін. Бұл туралы жажығы оқуқты аталған тегерек столдың малында, қоымды қойымдың өкілдер малындашты. Адистердің айтымында ВИЧ спитті алдын алу жана күрешу мәселесі бойынша Қырғызстан эпидемия, жоғырқы темпте өсіп жатқан өлкілердің қатарына керет. 2010 жылы ВИЧ илдетін жұқтырған 2718 учыр қатталса, 2015 жылы бұл көрсеткіш 5760-қа жеткен. Бұл мезгілде инфекция жұғызу алған аялдардың саны 3 есеге жоғырлаған. Айыл чарбасы үчүн жеңилдетилген насиянын пайыздык ченин төмөндөтүүгө каржы министрлиги макул эмес. Парламент депутаттары дыйкандарга берилген насияны 7% чейин төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоорун карап, концепциясын жактырышты. Ал үчүн кошумча 100-200 миллион сом каржы талап кылынат. Демилгечилердин пикиринде мындай чара айыл чарба продукциясын өндүрүү көлөмүн көбөйтүүгө, өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун жана айыл калкын иш менен толук камсыз кылууга түрткү берет. Бирок талкуу жүрүшүндө бир катар депутаттар насия өлчөмүн 7% чейин төмөндөтүү демилгесине каршы пикирин билдиришти. Ал эми министрдин орун басары Мирлан Байгончоков ушул тапта мамлекет айыл чарба багытындагы насияны 10-11% үстөгү менен берип жатканын, анын чегин 7% чейин төмөндөтүүгө кошумча каржы булактары жок экенин билдирди. Ош шаарындагы 3-чү чоң көпүрөнүн курулушу бир айдан кийин башталат. Бул тууралуу бүгүн Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев өкмөттүн долбоору менен таанышуу учурунда билдирди. Айтымында Лелин менен Сай бою көчөлөрүн бириктирген көпүрөнүн долбоору 20 күн ичинде даяр болот. Азыр тендер жарыяланган, ага чейин өкмөттүн долбоору иштелип бүтүп, тендердин жыйынтыгы чыгарары менен курулуш иштери башталмакчы. 2017 жылы пайдаланууга бериле турган көпүрөнүн туурасы 14, узундугу 36 метрде пландалууда. Каражат Навои көчөсүндө курулган көпүрөдөн үнөмдөлгөн акчанын эсебинен каралат. Өзүңүздөр билесиздер, мына борбордук көчөдөгү Навои көчөдөн үнөмдөлгөн акчанын эсебинен биз азыр 3-чү көпүрөнү салууну пландап жатабыз. Бул көпүрөдөн сырткары мына Голубево көчөдөн баштап Навои көчөсүнө чейин мына жолдор толугу менен реконструкциядан өтөт. Элдер эс алуучу жөө жүрүүчү пешеходный жолдор болот. Андан сырткары велодорожкалар болот. Бул көчө болсо бул көпүрөнүн бүтүшү менен бул көчөнү биз тиги Лейлин көчөсүнө улайбыз, Кудай буюрса. Ош шаарынын Жапалак айылынын жашоочулары темир иштетүүчү заводдон чыккан түтүндөн жабыркап жатышат. Айылда жаш балдар арасында аллергия, сарык, астма оорулары күч алган. Ага кошо эле кара түтүндөн бак тарактар да куурай баштады. Тургундар шаардык кеңештин депутаттарына кайрылышкан. Туруктуу комиссия мүчөлөрү заводдун ишин мыйзамсыз деп тапты. Жашоочулардын көйгөйүн Адина Досунбетова угуп келген. Машиларга кыршаат эткендер ким экен биз билип коелук. Олор долларга кызыкса биз элибиздин ден соолугуна кызыгабыз. Керек жок окшон чыкканан бизге. Жапалак айылынын эли темир иштетүүчү заводдун ишмердүүлүгүнө нааразычылыгын айтып чыгышты. Анткени заводдон чыккан түтүн бүт айылды каптап, элге зыянын тийгизе баштаган. Келип неме кылса, мына документи жок экен, баары бир биз келгенде 2 саат өчүрөт дагы, кайра иштете берет. Түнү менен кап кара түтүн. Учурда балдардын арасында оорунун ар кандай түрү көбөйгөн. Ошондой эле бак тарактарга да зыянын тийгизип жатканын айтышты. Ушул балдар ушундай жара басып, көздөрү ооруп, эртең менен мен да көзүм ача албай алам. Кечинде саат 10:00 вообще туман басып кетти мына жол жакты. Азыр эжи бир эженин көзү ооруп атат, менин көзүм ооруп атат, дагы бир кыздын көзү ооруп атат. Ушул түтүндөн ушундай болуп атат. Элдер бул жерде жашаганга болбой калды. Ар кандай химикаттар менен иштеген заводдон чыгынды суулары эл пайдаланган каналга барып кошулат. Анын айынанда зыян тартып жатабыз дешет айыл тургундары. Иштетилгенден кийин бул суулар каналга түшөт экен. Бул каналды азыр билсеңер, Жапалак ичет, Арек ичет, Ореке, Араван ичет, Гүлбар ичет. Мен канча миллион экенин билбейм, бирок көптөгөн миллион калк ичет бул суунучу. Эми ушул химикат кошулган сууну ичсе бул адамдардын ден соолугуна кандай зыян тиет? Ким жооп берет? Мисалы үчүн азыр биздин балдарыбыз аллергия болуп атат. Мен өзүмдүн эле кичинекей балам аллергия болуп сакайта албай чарчадым, больницага бара берип дарынын түрүн коюп атам, болбой атат. Ким жооп берет мисалы үчүн? Жөтөлүшөт. Тынбай жөтөлөт. Мисалы үчүн башка жактарга туугандарыбызга барабыз,
аллергиясы тоқтойт, жөтөлү тоқтойт. Айыл тургундары заводтун жетекчилигине кайрылып, ишкананы эл жок жака көчүрүп кетүүнү суранышкан. Бирок андан майнап чыкпай, завод жумушун уланта берген. Андан соң жашоочулар шаардык кеңештин депутаттарына кайрылышкан. Эл өкүлдөрү тиешелүү кызматтар менен бирге заводтун ишмердүүлүгүн текшеришти. Өзүн тааныштыргысы келбеген ишкананын жетекчиси мындайча жооп берди. Кенде эле Осо Хунда компания деп аталат. Ишкананын аты учредитель Кытай Эл Республикасынын граждандары. Атайын биздин сүйлөшүүлөрдүн негизинде бизге инвестиция катары мына бизде Ош шаарынын Жапалак аймагына ушундай ишкана өнөр жай келген. Руксат иш кагаздарын боюнча айтпай. Кагаздарын менен Кагаздарыбыз архитектурада бир бар жок тийиштүү органдарда. Ошолор өздөрү азыр өздөрү экспертизадан өткөзүп бизге немелерин даярдап берген. Али пока берген. Кече акыркы. Уй алып кел көрсөтсөң берген мындай кылып. Ал эми Ош шаардык архитектура башкармалыгынын башчысы бул маалыматты четке какты. Ошо арматура эритүүчү заводдон эч кандай иш кагаздардын турула боюнча арыз түшкөн эмес. Башкача айтканда өкмөттүн токтомуна ылайык алар бизге кайрылган эмес. Ошол себептен биздин башкармалык тарабынан аларга эч кандай иш кагаздар даярдалып берилген жок. Экологиялык техникалык коопсуздук инспекциясы буга чейин заводдун ишмердүүлүгү токтотулсун деп тапшырма берип, электр энергиясы өчүрүлгөн. Ага карабастан заводдун жетекчилиги ишин улантып жатыптыр. Ушул күнгө чейин биз чындыгында иштебей атат деп эсептеп келгенбиз. Азыр ошол атайын комиссиянын негизинде келип карасак, элдердин айтуусу боюнча иштеп атат деп билдирүү берип атышат. Биз эми азыр буларга дагы предписание невыполнения деп дагы чара көрөбүз. Еще андан сырткары булардын светтерин толук кандуу үзүп иштөөсүн бүгүндөн кийин үзгүлтүксүз ушундай контролго алабыз. Жапалак айылындагы үйлөр менен заводдун аралыгындагы коргоо зонасы сакталган эмес. Ошондуктан адамдардын өмүрүнө чоң коркунуч жаратат. Аллергический спорлор болушу мүмкүн ар түрдүү биринчи кезекте. Дем алуу органдарынын бронхит, астма дегендер болушу мүмкүн. Жана башка ар түрдүү органдар, болбосо кээ бир адамдардын ооруларынын өзүнүн өнөкөт оорусу болсо ошону курчутуп коюшу мүмкүн деп ойлордумчу. Таасирин тийгизет. Завод ачыларда санэпидемиялык көзөмөлдөө борборунан корутунду алышы керек эле. Бирок азыр эч кандай документи жок, иш жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күндө бул заводдун жумушу мыйзамсыз түрдө уланып жатат. Сиздер ушуларга корутунду бере аласыздарбы? Жок, биз мен толугу менен карап таанышып чыктым заводду. Бул заводдун ушул акыбалында бүгүнкү күндөгү акыбалы менен бир корутунду бергенге болбойт. Ош шаардык кеңешинин туруктуу комиссия мүчөлөрү темир иштетүүчү заводдун ишмердүүлүгүн мыйзамсыз деп тапты. Көргөн документтерибиздин ичинде экология менен санэпстанциянын пожардык коопсуздуктун документтери болгон эмес. Бүгүнкү күнү биз ушу курулуш боюнча туруктуу комиссиянын мүчөлөрүн баардыгын ушул жерге алып келдик. Ошол менен бирге өкмөттүн мүчөлөрү келди. Архитектура, санэпстанция, экологиядан баардыгы ушул жерге келишти. Алардын өздөрүнүн документтеринин ичинде булар тууралуу эч кандай маалымат жок. Туруктуу комиссиянын мүчөлөрү бул маселени депутаттык отурумда карап чыгышат. Андан соң ишкананы жабуу же башка жакка жылдыруу каралат. Адина Досунбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак. 12 июнда түнкү саат 10 чамасында Жалал Абад облусунун Базар Коргон районундагы Арстан Баб айылында катуу жааган жамгырдын кесепетине сел жүрдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Чарадар айылында эки үйдүн айланасын сел суулары каптаган. Натыйжада ички чарбалык жолго зыян келтирген. Арстан Баб айылынын көпүрөнүн сол канатын суу жеп кулаткан. Өкмөткө жакын жайгашкан жеңил типтеги салынган чайкананы жараксыз абалга келтирди. Арал участкасына өтүүчү ички чарбалык көпүрөнүн түркүгү да жарактан чыкты. Сайдын жанындагы ички чарбалык жол селден зыян тартып, сел калдыктарына толгон. Жол каттама ачык, адам өмүрүнө зыян келген эмес. Шашылыш билдирүү 15 июндан 17 июнга чейин Кыргызстандын аймагында туруксуз аба ырайы болот. Мындай билдирүүнү өзгөчө кырдаалдар министрлиги таратты. Анда каралгандай маал-маалы менен нөшөр жаанчап, күн күркүрөшү бийик тоолуу аймактарда кар жаашы ыктымал. Айрым жерлерде жаанчачын катуу болот. Кээ бир райондордо батыш тараптан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 18-23 метрге чейин жетет. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда мал кармоону кыйындатат. Сиздер ушул убакытка чейин алынган жаңылыктардын топтому менен тааныш болдуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.